Rusya'nın hakkını kurunca yine Cahil Hanık'ın. Ona mamlekette da çok ucuk bir akçaka aldıran da olmuş gibi. Karusya'nın ayrışkan bloş bu amcadan. Bir cuma içinde katılgan korrupsiyalık faktlar jana alardın aldın alu bağıtında atkarılıp jatkan işlerden toptoğun menen tanıştırıp efirde 7-nji kanaldan korrupsiyaga bögöt programması salаматсыздар бы. Ош шаарында миллион сомдук аткез дары-дармек табылды. Бул тууралуу ички иштер министрлиги билдирди. Ош облустук ички иштер башкармалыгына облус тургуну Орусиядан аткез жол менен дары-дармек алып келип, аны Өзбекстанга ошондой эле жол менен өткөрүп жүргөндүгү тууралуу маалымат түшкөн. Текшерүүнүн өжүрүшүндө айтылган билдирүү аныкталып, Ош облусундагы эки даректе аткез дары-дармек сактылары такталган. Кылмыш жаза кодексинин экономикалык контрабанда беренеси менен иш ачылган. Анын алкагында Кара Суу районунун Кызылгыштак айылында 1959 жылы туулган адамдын үйүнө тинтүү жүрүп 4000 даана ампицилин, 3640 даана эланараприл, 100 даана семакс, 300 даана рензилбензат мази табылган. Экинчи тинтүү Ош шаарынын Лелин көчөсүндөгү 1954 жылкы чарандын үйүнө жүргүзүлүп, 21 коробка мукалтин, 12 коробка футканазол, 20 коробка карбамазепин, 4 коробка амбицет, 19 коробка эритромицин, 11 коробка тетрациклин, 5 коробка амблорус, 3 коробка амбраксол, 1 коробка арифен, 1 коробка минивазин, 1 коробка релакс, 1 коробка кавинтон, 5 коробка пентогам, 13 коробка каниферон, 10 коробка дексаметазон, 13 коробка жөтөл ширеси, 3 коробка антисептик табылган. Алынган аткез дары-дармектен жалпы баасы 1 миллион сом деп эсептелген. Дарыларды ташып келүүгө шектүү Кара Суу районунун ички иштер бөлүмүнө жеткирилген. Учурда тийиштүү экспертиза дайындалып, шектүүлөрдүн байланыш каналдары, дары ташып келүү жолдору иликтенип жатканы айтылат маалыматта. Кочкор районундагы Болот базарынын ээсинин үйүнөн курал жана ок дарылар табылды. Бул туурасында Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети билдирди. Бизнесмен алдамчылыкка шектелип жашаган жери тинтүүгө алынган. Анда милиция кызматкеринен 2, депутаттын 1 күбөлүгү жана ички иштер министрлигине катталган жол тандабастын техпаспорту чыккан. Атайын кызмат аны соода жайларын сатууда жана ижара акысын төлөтүүдө махинация кылууга айыптап жатат. Кээ бир соодагерлер контейнер жана компенсациядан кол жууп калган, анткени аларды ордун башкаларга ижарага берип жиберген. Буга карызың чогулуп кетти деген жүйө келтирген. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети келишим түзүү же акчасын кайтарып алууну сурагандарга базар ээси коркутуу менен жооп кайтарганын айтууда. Финансы министрлигинин банкроттук иштер боюнча департаментинин кызматкерлеринин кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу фактысы аныкталды. Маалыматка ылайык, Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан козголгон кылмыш ишинин алкагында экономика жана каржы министрлигинин мурдагы кызматкерлери жана жеке компаниянын негиздөөчүсү кармалды. Тергөөнүн өжүрүшүндө аныкталгандай, атайын администрациялоо жол жобосун аткаруу учурунда кылмыштуу сүйлөшүүлөр болгону айтылат. Иликтөө иштеринин жыйынтыгы менен аталган ишкананын негиздөөчүсү жана
жана ээси экени аныкталган. Ал үлүштүк курулуш аркылуу курулуп жаткан турак жай комплексиндеги турак жайларды сатуудан 200 миллион сомдон ашык акча каражатын алып салган. Ошону менен бирге финанс министрлигине караштуу болгон карыз COVID-19 узакка созулган кесепеттерин шылтоолоп төлөнбөй калган. 2024 жылдын 5 февралында ыкча иликтөө иш-чараларынын жүрүшүндө бул фактыга тиешеси бар адамдар кармалып, улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Бишкек эркин экономикалык аймагында мамлекеттен 13 миллион 850 миң сомдук мүлкү мыйзамсыз жеке менчикке сатылып кеткен. Бул тууралуу башкы прокуратурадан кабарлашты. Билдирмеге караганда мыйзам бузуу текшерүүдөн кийин аныкталган. Мамлекеттик менчикте болгон аянтты 428,8 чарчы метр жери менен өндүрүштүк имараттар 1997 жылы белгилүү бир жоопкерчилиги чектелген коомуна 40 жылга ижарага берилген. Бишкек эркин экономикалык аймагынын жана аталган ишкананын жооптуу кызматкери 2002 жылы сатып алуу сатуу процедурасын мыйзамсыз өткөрүп, жогорудагы өндүрүштүк имараттарды башка жоопкерчилиги чектелген коомуна сатып жибергени аныкталган. 2021 жылы кадастр мамлекеттик ишканасынын Бишкектеги филиалында иштегендер пайда көрүү максатында 19 жыл мурда мыйзамсыз жасалган сатып алуу сатуу келишимдерин каттоодон өткөрүп, мамлекеттик мүлктү жеке тарапка менчик катары каттап беришкен, деп жазылат маалыматта. Ноокатта таксисттерден опузалап акча талап кылууга шектүүлөр кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. Маалыматка караганда, ушул жылдын 22 январында Ноокат райондук Ички иштер бөлүмүнө 1983 жылы туулган жаран арыз жазган. Арызда белгисиз эки адам Ноокат Бишкек багытына каттаган айдоочулардан атайын жайга коюп, жүргүнчү ташыганы үчүн акча талап кылып жатканы жазылган. Арыз каттоого алынып, текшерүү башталган. Жарандын кайрылуусунда жазылгандар аныкталып, топтолгон материалдардын негизинде Кылмыш жаза кодексинин опузалап акча талап кылуу беренеси менен иш ачылган. Көрүлгөн чаралардын натыйжасында Ноокат районунун 1962 жылы туулган тургуну атайын белги коюлган 20 000 сомду алып жаткан жеринен колго түшкөн. Көп өтпөй анын шериги катары саналган Ош шаарынын 1992 жылы туулган тургуну кармалган. Учурда шектүүлөрдүн уюшкан кылмыштуу топторго тиешеси бар же жогу иликтенип, бул ишке катышы бар шериктерин аныктоо чаралары көрүлүп жатканы айтылат маалыматта. Блогер Батмакан Жолдубаева опузалап акча талап кылууга шектелип кармалганын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети кабарлады. УКМК тараткан маалыматка караганда, блогер ушул жылдын январь айында Жалал Абад шаарындагы коомдук тамактануу жайларынын бирине барып, санитардык эпидемиологиялык талаптарга жооп бербеген үчүн видеого тарткан. Андан кийин видеону Facebook'тагы баракчасына жарыялап, талапка жооп бербеген коомдук жайды мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдүн кызматкери калкалап жатканын жазган. Интернетке жүктөлгөн материалды алып салуу үчүн ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө департаментинин кызматкеринен 25 000 сом өлчөмүндө акча каражатын талап кылган. Үстүбүздөгү жылдын 6 февралында шектүү УКМКнын кызматкерлери тарабынан 25 000 сом өлчөмүндө акча каражатын алып жаткан жеринен кармалды, деп айтылат маалыматта. Айта кетсек, Акипресс маалымат агенттигинин Баткен облусундагы кабарчысы журналист Арзыгүл Калымбетова 2022 жылдын 25 мартында ооруканада каза тапкан. Анын өлүмүнө шектүү катары 28 мартта Батмакан Жолдубаева кармалган. Кийинчерээк 2023 жылдын 22 майында Баткен облустук соту журналисттин өлүмү боюнча актап, бирок ЭМ баштык беренеси боюнча 50 000 сом айып салып, сот залынан бошоткон. Журналист Эрмек Аттокуров опузалап талап кылууга шектелип камакка алынды. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгы билдирди. Облустук ички иштер башкармалыгы берген түшүндүрмөдө Аттокуров жана дагы бир адам алдын ала сүйлөшүп алышып, укук коргоо кызматкерлеринен 1 миллион сом талап кылганы айтылат. Бул факт боюнча Кылмыш жаза кодексинин 208 беренеси менен иш козголуп, 8 февралда Эрмек Аттокуров талап кылган акчанын 10 000 сомун алып жатканда колго түшкөнү маалымдалган. Айта кетсек, Аттокуров 2023 жылдын 1 мартында үйүнүн короосуна мас адам кирип келип кол салганын, аны милиция кызматкерлерине байлап бергенин айтып, окуя учурунда тартылып алынган видео жарыялаган. Ошондой эле Сокулук райондук милиция кызматкерлери шектүүгө иш козгобой кайра өзүн күнөөлөп жатышканын маалымдаган. Кийинчерээк кошунасы таштандыны үйүмдүн алдына таштайсың деп ур токмокко алганын айтып, Аттокуровдун үстүнөн арыз жазганын Чүй облустук ички иштер бөлүмү билдирген. Эрмек Аттокуров 7 февралда Facebook баракчасына жакын каралыкта Чүй
Чүй облустук жана Сокулук райондук милициясы тарабынан мага карата провокация же подстава болушу мүмкүн. Чөнтөктөн же машинеден жашыл түстөгү белгисиз заттарды таап алышы деле ыктымал. Азыр буларга толук ишенип калдым деп жазган. Но мамлекетти мындай чоңойчулуу акчага алдаганда болбочу. Коррупция менен айлашкан бирөш улам жатат.